الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى مقتولر أيت پیغمبر وز محمد حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم غا سلام صلوات رأيت. Hurmatlı bir tuğandar, bugün sözümüzü başlayınız. Elbette sözümüzü başlayandan murda bugün 8. Mart, o şol 8. Mart turasında bir iki o söz söylüyorsak elbette turamız bulut deyip öyle etelim. Kovatımdır aytışat 8. Mart bütkül dünyalık ayaldar nelaralık mayramı. Bu en jakşı mayram, caz mayram ayaldarga gül verip apalardı, enelerdi, ecelerdi kuttuktağandın kanday jaman nersesi var. Bu mayramdı mayramdaş gerek dep aytışat. Elbette bu sözlerdün bardığı tuğra, elbette bu sözlerdün bardığı tuğra. Birok oşol 8. Mart emne üçün 9. Mart, je 10. Mart, je 15. Yanvar, je olsun 22. Yun emes. O dal oşol 8. Mart mayramdalıp kalgan degen de biz eske düşürsök elbette özübüz uşul kançalık biz üçün uyat mayram eken degen esteybiz. 8 Mart Avrupa'dan gelgen mayram oşul jerde ayaldarga hukuk berilvesten ayaldarın hukuku tevelengen bir jer bolgon. Eger de erkek adam jumuşta 8 saat iştese aga 1000 som aylık töley turgan bolsa, al emi ayal zat iştese 8 saat aga 500 som tölöp ayal bolgonduğu üçün 2 esе 2 barabar az aylık tölöşkön. Anткен sen ayalsın dep. Anткен Avrupa'da oşol jerdeki dinlerin tasirinde ayaldar jönünde atayın ilimi işler жүргүзүшкөн. Аял адам бы же адам эмес пе? Аял шайтан бы шайтан эмес пе? Деп айрыкча сулуу аялдар булар шайтан болот деп Европада католик чиркөөсүнүн буйругу менен бардык сулуу аялдар өлтүрүлгөн ушундай бир учур катталган. Аялдар кордук учураган. Мына ошондо Клара Сеткин деген бир чыгаан аял чыгып эркектер менен аялдардын укугу бирдей болуш керек. Тагыраак айтканда эмгек кылса эмгекке жараша бериш керек. Ал эркек болгон үчүн көбүрөөк төлөнүп, аял болгондук үчүн азыраак төлөнбөш керек деп мына ошонун натыйжасында аялдар көтөрүлүшкө чыгып, алар өздөрүнүн укуктарын өздөрүнө кайтарып алышкан. Албетте бул ошол зулумдукка батып турган, кордукту көрүп турган Европа үчүн өтө жакшы жеңиш болгон. Ошол Европадагы аялдар, ошол кордуктан чыккан аялдар бул майрамды майрамдасаларга жарашат. Ал эми ислам дүйнөсүндө, айрыкча кыргыз дүйнөсүндө аял заты дайыма улуу урматка бөлөнүп келген. Аял зат исламда бейиш эненин таманастында деп айтылып, кимде ким 3 кыз тарбиялап өстүрүп, жакшы жерге турмушка берсе, ал бейишке чыгат. 2 кыз тарбиялап өстүрсө, ал да бейишке чыгат. Ал эмес жалгыз кызы болуп, аны жакшы тарбиялап, илим берип өстүрсө, ал да бейишке чыгат деп кыздарга ушунчалык маани берилип, аял затын көкөлөгөн ислам динин карманган мусулман аялдар үчүн 8 мартты ошол аялдарга кошуп байрамдабаса, бул уят көрүнүш болот. Эгерде кайсыл бир адамга кул болуп жүрсө өмүр бою, ошол кулдуктан кайсы бир күн чыкса, ошол кулдуктан азаттыкка чыккан күндү өзү белгилеп атса, ал үчүн чоң майрам. Анткени ал азат болгон күн, экинчи өмүр, эркин өмүр тартууланган күн. А бирок өмүрү кул болгон эмес, эркин адам деле барып, мен деле сен майраган майрамды майрамдайм, эркиндикке чыккан күн деп майрамдап атса, бардык акыл эстүү адамдар аны уят көрөт. Анткени бул бир убакта мен кул болгонмун деген маани калтырат. Демек кыргыз аялдары, мусулман аялдары 8 мартты майрамдап атса, анда бир убакта мен да кор болгонмун, ошол кордукта мен да чыкканмын деп өзүнүн дининин, өзүнүн маданиятынын, өзүнүн тарыхынын даңктуу барактарын жокко чыгаргандай болуп эсептелет. Чындыгында ислам дининде ар бир күн майрам болуш керек. Ар бир күнү аялдар урматталыш керек. Ар бир күнү энелер
Ошол таман астында бейиш болгондой болуп, адамдар ошол бейишке кирүү үчүн элдердин урматында болуу керек. Ошол аялдарга 8 март күнү бериле турган белектердин бардыгы керек болсо ар бир күнү берилип туруш керек. Ошондуктан бул мусулмандар айрыкча чубага чыгып алып эле майрамдын баарын жокко чыгарып койду. Мындай болбош керек эле. Бизге майрам жок, садагын кетейиндер. Ар бир күндү майрам кылгыла. Ыйман менен, намаз менен башталып, ыйман менен уктай турган, жаздыкка баш кое турган, ар бир узучусу жок болгон, бактылуу болгон, көңүл оорутпаган ар бир күндү майрам катары кабылдоо биздин динибиз талап кылган мына ушундай бир касиеттүү түшүнүктөрдүн бири. Бүгүн биз Китабул Бирри Василя деген китебибиздин 8-чи бөлүгүнө, жетимдерге жакшылык кылуу туурасындагы бапка келдик. Жетим араб тилинде балагатка жетпестен туруп атасы өлүп калган адамды жетим деп айтат. Энеси бар болуп атасы жок болсо жетим болот, балагатка жете элек болсо. Анан кээ бир адамдар 30га чыкканда атасы өлүп калса мен жетиммин деп ойлаган такыр туура эмес. Балагатка жеткенге чейин атасы өлүп калган адамды жетим деп айтабыз дагы. Ал эми атасы бар туруп энеси өлүп калган адамды жетим деп айтпайбыз. Аны латим деп айтабыз. Адатта атасы бар болуп энеси жок болгон болсо жетимдиктин карынан чал көп тартпайт. Ал эми атасы жок болуп калып энеси менен калып калса анда жетимдиктин адатын жаманчылыгын көп тартып калат. Жетимге жардам берүү өтө улуу сооптуу иштердин бири. Аларга тамак аш берүү, кийим кечек берүү, таалим тарбия берүү, алардын тарбиясын мойнуна алуу ар бир адамдын, ар бир коомдун өзүнүн мойнундагы милдети болуп эсептелет. Эгерде жетимдерге жакшы мамиле кылынса, ал коом үчүн пайдалуу адам болуп жетилет дагы. Эгерде жетимге бирөө маани бербесе, аны кемсинтсе, аны упластыктын жана кылмыштын көчөсүнө түртүп, өз жашап аткан коомго жаңы бузукуларды, жаңы рекеттерди, жаңы бандиттерди тарбиялап чыкканга адам себеп болуп калат. Ошондуктан ислам жетимге жакшылык кылууну өтө катуу маани берип, жетимге жакшылык кылуу исламдагы эң бир сооптуу иштердин катарында айтылат. Аллах Таала Бакара сүрөсүнүн 177 аятында айтат: жакшылык деген эмне? Жакшылык деген жүзүңүздү, бетиңизди кыбылага, чыгыш тарапка же батыш тарап кыбыла тарапка бурганыңарда эмес. Жакшылык Аллах Таалага ыйман келтирүүдө. Жакшылык акырет күнгө ыйман келтирүүдө. Жакшылык периштелерге, китепке, пайгамбарларга ыйман келтирүүдө турат. Ошондой эле жакшы көргөн мал дүйнөсүнөн тууган уруктарына, жетимдерге, бейбечараларга, көчөдө калгандарга, тилемчилерге, кул азат кылгандарга берсе. Жакшылык намазды тургузса, жакшылык зекет берсе, убада берсе, убадасына турса жана кембагал болгон, жарды болгон убагында, андан кийинки убагында дагы ар кандай кыйынчылыктарга сабыр кылса, мына ушул жакшылык. Мына ушулар чынчыл адамдар, мына ушулар чыныгы такуу адамдар дейт. Чындыгында жакшылык кыбыла тарапты же чыгышты же батышты карап отургандан эмес, жакшылык Кудай Таалам жакшылык деп айткан жакшы амалдарды кылууда турат деп айтат. Аллах Таала Курани Каримде жакшылык эмне экендигин кенен кесири баяндап берип, ошондой эле Бакара сүрөсүнүн 220 аятында сенден жетимдер туурасында сурашат. Сен аларга ислах кылыш, аларга жакшылык кылыш, аларга мал мүлкүн оңдоп, алардын адеп ахлагын оңдоп, аларды оңдолуунун жолуна түртүү жакшы деп айткының дейт. Эгер силер жетимдердин малдарын аралаштырып жиберсеңер, этиет болгула. Жетимдер силердин бир туугандарыңар. Аллах Таала бузукулук кылганды дагы, Аллах Таала туура кылып, туура иш кылганды дагы билип турат деди. Аллах Таала эгерде кааласа силерди кыйынчылыкка салып коет. Албетте Аллах Таала бардыгынан улуу, азиз жана хикмат ээси дейт. Чындыгында адамдар жетимдер колунда калып, жетимдердин бир аз мал мүлкү болуп калган болсо, ошол мал мүлктү
özünün mal mülküne koşup göbeytiş gerek, özününkü kanday göbeytse. Бирок аралаштырып алып, өзүнүкүн жебесин жетимдикин жеп, жетимдикин түгөтүп өзүнүкүн калтырып койсо, Кудай Таала мунун баарын билип турат. Кыяматта бул нерселерге ар бир адам сөзсүз түрдө иншаалла жооп бере турган убактысы келет. Аллах Таала Ниса сүрөсүнүн 2-чи аятында айтат: "Жетимдерге өзүнүн мал дүйнө мүлктөрүн бергиле. Таза эмес нерсени тазага алмаштырбагыла" дейт. Таза нерсе өзүңүздүн мал мүлкүңүз. Ал эми таза эмес нерсе жетимдин мал мүлкү. Ал өз үчүн таза. Бирок сиз аралаштырып жиберип, өзүңүз менен кошуп жей турган болсоңуз, анда ал сиз үчүн арам болгон болуп эсептелет. Алардын мал дүйнөсүн өзүңүздүн мал дүйнөңүзгө кошуп жебегиле, албетте бул чоң күнөө дейт. Жетимдер ата-энеси өлүп калганда аны бир аз мал мүлкү, үйү, дүйнөсү калат. Анан жетимдин туугандары багып, чоңойгонго чейин жетимдин малынын бардыгын жок кылып коет. Ошол нерсени Кудай Таалам тыюу салган шарият ошол нерсени арам деп билген. عن اسماعيل ابن اميه قال اثبت لنا ان النبي صلى الله عليه وسلم انه قال الساعي على الارمله والمسكين والمسكينه كالمجاهد في سبيل الله القائم ليله الصائم نهاره وكافل اليتيم وكافل اليتيم له او لغيره اذا اتقى الله فانا هو وهو في الجنه كهاتين يعني اصبعيه حضرت اسماعيل ابن اميه رضي الله تعالى عنه ايتات پیغمبرımız عليه السلامдан бир хадисти биз ишеничтүү булактардан уктук پیغمبرыбыз عليه السلام айтат жесир аялдардын кызматына жүгүргөн адам мискин жакыр жардамдардын мискина жарды аялдардын жардамына кызматына чуркаган адам бул кал муджахиди фи сабилиллах бул аллах жолундагы муджахид адам сыяктуу ал каими лейлаху түндө эч уктабастан тахаджуд окуп ассаими нахарху күннүн бардыгын орозо менен өткөргөн муджахид адамдай ва кафилул ятими лаху ау ли гайрихи өзүнүн жетимине же башка бирөөнүн жетимине кепил болгон адам эгер Аллахтан корксо кыямат күнүндө бейиште аны менен мен мына ушундай бирге болом деп эки манжасын ушинтип көрсөттү дейт. Бул хадисте эмне айтылынат? Биринчи, бул жесир калган аялдар. Күйөөсү өлүп, балдары бар. Башка күйөөгө тийинге мүмкүнчүлүгү жок. Же мүмкүнчүлүгү болсо дагы күйөөнүн өзү жок. Ошентип толтуруп жесир болуп кыйналып калган аялдарга кызмат кылып, буларга жардам берүү. Адатта 2-чи аял, 3-чү аял алам дегендер бизде турмушка чыкпай калган кыздарды же жаш кыздарды издеп жүрүшөт дагы, бирок 4-5 баласы менен жесир алган аялдарды унутта чыгарып коёт. Жанагы элибизде сөз бар. Жесир аялдарга барса сооп болот экен деген. Ал ошол никелеп жашаса деген маани. Аны туура эмес жака буруп, туура эмес жака бузуп кетишет. Шариятыбызда көп аялдуулук маселеси ошол жетимдерге, ошол жесирлерге аталык мээрим, күйөөлүк мээрим болсун деген маани. Алардын балким курсагы тоёт, бирок үйдөгү балдарга аталык тарбия жетпей калышы мүмкүн. Ошондуктан жесир калган аялдар балдары менен калса, мына ушуларды 2-чи аял, 3-чү аял кылып алып, ошол жерге ар күнү келдисе дагы 4 күндө, 3 күндө бир келип, ошол балдарга аталык мээрим көрсөтүп, ошол үйдүн куту болуп олтуруп, ошолорго жардам берсе, бул эң жакшы сооп болот. Демек жесир аялдарга жардам берүү дегенде аларды никелеп алуу эң чоң жардам болуп эсептелет. Вал мискин жана жакыр адамдар. Вал мискина жакыр аялдар. Адатта мискин дегенде жакыр аялдар, жакыр эркек түшүнүлө бериш керек, бирок Кудай Таала вал мискин, вал мискина деп жакыр эркектер жана жакыр аялдар деди. Бул деген сөз жакыр аялдарга колунда жок аялдарга эки эсе көбүрөөк жардам бериш керек. Анткени мискин дегенде жакыр эркек, жакыр аял, мискина дегенде жакыр аял түшүнүлөт. Анткени жакыр аялдар, колунда жок аялдар колунда жок эркектерге караганда көбүрөөк жардамга муктаж болот. Мына ушуларга жардам берип, ушулардын көмүрүн түшүрүп берип, ушулардын нанын таап берген адамдар Кудай жолундагы мужахид жихадка чыккан адамдай деди. Булар түндүн баарын тахаджуд намазы менен өткөрүп, ал эми күндүздүн бардыгын орозо менен өткөргөндө касиетке ээ болот деди.
Ал эми бир жетим балага кепилди болгон адам. Кепил деген эмне? Кепилдигин алып, анын курсагын, тамак ашын, адеп акылагын, уктаган жерин, кийим кечегин карап, ошол эрезеге жеткенге чейин ага себепчи болгон адам. Ал өзүнүн жетими же башка бирөөнүн жетими? Өзүнүн жетими деген кандай? Бир тууган агасынын, бир тууган инисинин балдары же күйөөсү өлүп калса жесир калган аял өзүнүн баласын жетимин, күйөөсү жок, атасы жок калган жетимин багып чоңойтсо буга сооп берилет. Демек жесир калган бир тууган эже карындаштарыбыз күйөөсү өлүп калган болсо ошол балдарды чоңойтсо өзүнүн балдарын чоңойткондон сырткары жетимди дагы багып чоңойткондой соопко ээ болот. Анткени ал атасы өлгөн, анткени ал жетим. Же башка бирөөнүн жетими дегени өзүнө тууганчылыгы жок, жөн жетим калган бир жетимди багып чоңойтсо. Идатта каллаха. Бирок ушул жетимди кароосунда, кепил болуусунда Кудайдын корксо. Кээ бир адамдар жетимге жардам берем деп келип, жетимдерди багып, ал үйдөгү пияз отогон, картошканы сепкен, терген, чапкан, казган, үйдө тиричилик кылган, үйдөгү малайларды багып алгандай көрүшөт. Жок, жетим бакканда аны бирөөгө доогурубастан, жетимди өзүң балаң кандай тарбия берсең, урушканда урушуп, урганда уруп керек болсо, мактаганда мактап, өзүңүн балаңа кандай тарбия берсең, дал ошондой тарбия берсең, ошондо сен Кудайдан корккон болуп эсептелесин. Мына ушул адам менен мен бейиште эки манжа, ортоңку манжа менен сөөмө манжа кандай коштолуп жакын турса, мына ошондой мен бейиште бирге болом деп пайгамбарыбыз алейхиссалам, саллаллаху алейхи вассалам мына ушундай маани көрсөттү. Чындыгында жетимдерге жардам берүү бул биздин динибиздеги өтө бир жогорку деңгээлдеги гумандуулук, жогорку деңгээлдеги инсаният бар экендигин биз билип турабыз. Айрыкча улуу ата мекендик экинчи согуштун убагында канчалаган жетимди адамдар багып, канчалаган адамдар азыркыга чейин тууган болуп катышып жүргөндүгүн биз билебиз. Албетте бул мусулман эмес адамдарга караганда мусулмандарда бул көбүрөөк кездешкендигин бардыгыбыз билебиз. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын мен менен жетимдиге кефил болгон адам бейиште мына ушундай бирге болобуз деген хадистери өтө көп, өтө көп хадистерде келет. Анан бирок ошол хадистердин арасында өзгөчө бир жетим кыздарга тиешелүү бир хадис дагы келет. Ан Амр ибн Маликин кала, кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям: من ضم يتيمة بين أبوين حتى تستغني وجبت له الجنة والبتة. أمر ابن مالك أيتت رضي الله تعالى عنه. پیغمبر عليه السلام айтты дейт. Кимде ким бир жетим кызды, атанес жок калган жетим кызды өзү багып чоңойтуп, жетим кыз буга муктаж болбой калганга чейин багып чоңойтуп, эрезеге жеткирип тарбия берсе, бул адамга албетте бейиш важип болот деди. Эмне үчүн жетим кыз дейт? Анткени адамдар жетим бакканда көбүнчө балдарды багат, эркек балдарды. Күч болот, бул отун жарат, бул мал багат дегендей, же кетип калбайт дегендей дешип кыздарга маани беришпейт. Бирок жетим кыздарды багуу бул ошол бейишти сөзсүз түрдө важип кыла турган иштердин катарына кошулар экен. Демек шариятыбыз адамдын табиятындагы эмне бар экендигин билип, адам өзүнүн инсан табиятына оодарылып кеткен убакта, жок, жетим балдарды эле бакпастан, эркек балдарды, жетим кыздарды дагы баккыла деп мына ушул маселени пайгамбарыбыз айтып өтүп бизге көрсөтүп кеткен. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مسخ برأس يتيم لا يمسخه إلا لله عز وجل كانت له بكل شعرة مرت عليها يده حسنات ومن أحسن إلى يتيمة أو يتيم عنده كنت أنا وهو في الجنة كهاتين وقرب بين أصبعيه أزرتي أبو أمامة أيتت پیغمبرımız عليه السلام айтты дейт кимде ким жетимдин башын сыласа, жетимдин башын сылаганда телевизорго көрүнүп элдер о могу киши кайрымдуу экен деп айтсын деп эмес, балким Аллахтын ыраазылыгы үчүн ошол жетимдин башын сыласа, сылаганда колу башындагы канча тал чачка тийсе ошончо сооп буга жазылат деди. Адамдын башында канча тал чач бар экендигин эч ким билбейт. Өтө кыйын, өтө кыйын. Ошондуктан Кудай таалам
жетимге барып алланын ыраазылыгы үчүн ошол жетимдин көңүлүн көтөрүш үчүн башын сылап эле койгон адамга ошол колу тийген ар бир тал чаччалык сооп жазылат экен. Эми буга тамак аш берип, анын көңүлүн көтөрүп, ага кийим кечек берип, үйүнө алып келип багып, адеп берип окутса, анда буга кандай сооптор берилет? Анда буга өтө чоң сооптор, урматтуу бир тууганым, берилер экен. Кимде ким жетим кызга же жетим балага жардам берсе өзүнүн кол астында калган, мен аны менен бейиште мына ушул эки манжадай бир боломун деп пайгамбарыбыз эки манжасын коштоп көрсөттү дейт. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير بيت في المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه وشر بيت في المسلمين بيت فيه يتيم يساء إليه ثم قال بأصبعيه أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين وهو يشير بأصبعيه Азирети Абу Хурайра радыяллаху тааля анху айтат, пайгамбарыбыз алейхи салам айтты дейт, мусульмандардын үйлөрүнүн ичинен эң жакшы үй ошол үйдө жетим бар болуп, ошол жетимге жакшылык кылынган үй. Мусульмандардын үйлөрүнүн эң жаман үй ошол үйдө жетим бар болуп, ошол үйдө жетимге жамандык кылынган үй деди. Кийин айтты дейт, мен жана жетимди кепилдигин алган адам мына ушул эки манжадай жакын болуп бейиште бир болобуз деди. Чындыгында жетимди багуу өтө жакшы иш, бирок жетимди багып алып, аны жетимдей кылып, окуусуна маани бербестен, аны кара жумушчу кылып сактап кала турган болсо, бул эң жаман болот. Анда жетим бакпасан, анда сен жетимди караба. Сен жетимге жакшылык кылсаң кара, Кудай Таалам аны өзү карап, өзү ордуна коюп алат, сен кыйнап ага күнөөкөр болго. Анна ятиман кана яхзуру таама Абдулла ибн Умара. Фадаа би таамихи зата йаумин ва талаба ятима. Фалам яджидху, фажаа бадама фарага ибн Умара. فَدَعَا لَهُ بِطَعَامٍ فَلَمْ يَكُنْ عِنْدَهُمْ فَدَعَا لَهُ بِسَوِيقٍ وَعَسَلٍ فَقَالَ دُونَكَ هَذَا فَوَاللَّهِ مَا غَبِنْتَ قَالَ يَقُولُ الْحَسَنُ وَابْنُ عُمَرَ وَاللَّهِ مَا غُبِنَ Кийинки ислам тарыхындагы эң бир көркөм окуялардын бири Азирети Хасан аль-Басри айтат Азирети Абдаллах ибн Умар Азирет Умардын уулу Абдаллах сахаби тамак жегенде дайыма Бир жетим кошулуп тамак жейт экен. Азирети Абдалла ибн Умардын тамак жей турган маалын бул билип, саатын билип алып, тамак жей турган убакта эшиктин ортосуна келип турат экен. Азирет Абдалла ибн тамак жегенде кошулуп отуруп тамак жейт экен. Ошол экөө бир табактан тамак жейт экен. Анан күндөрдүн бир күнүндө Азирет Абдалла ибн Умар курсак ачып тамагын чакырды. Тамагы келгенде алып кел дегенде, жетим издеп калды. Кана баягы жетим деди. Карап таппай калды. Жетим алаксып ойноп кеткен экен, саат жок ал убакта же компьютер жок, же жана соткасы жок, адашы убакыттан калыптыр. Анан Азирет Абдалла ибн Умар оокатын жеп бүткөн жетим келип калыптыр элтең деп чуркап келип. Тамак барбы дегенде тамак түгөндү, ушул тамак бар эле дегенде анда талкан менен балап чыккыла деди. Талкан менен балды аралаштырып, мама томолок кылып берип жетимге же деди мунуну. Касам ичип айтам, сен кем болгон жоксун деди. Айтайын дегени, мен жакшы тамак жеп алсаңа жаманын калтырган жокмун. Бул бал, асал. Мына ушул талкан өкөн аралаштырып жеп атасын, мен жеген тамак сен аз жеп аткан тамактан жогору эмес эле. Деп анын көңүлүндө калды. Дегенде Хасан аль-Басри айтты, Азирети Умардын уулу Азирет Абдулла ибн Умар дагы кем болгон жок ушуну кылып деди. Анткени жетими жок оокат жебейт эле. Ошон үчүн кээде карап турсаңар, үйлөрдө, айылдарда, шаарда Жетимдер жаныбызда бар биздики. Атасы өлүп калган, атасы жок, же апасы зынадан туулуп койгон, атасы ким экенин билбейт. Айтор ушундайлар бар. Кээде тирүү эле жетим болуп калгандар бар. Атасы таап карабай кеткен. Ошолор тамак кылганда, абет кылганда, ужин кылганда, балдардын досу ойноп жүрүшүнө чакыртып келип, тамак берип, бир маал курсагын тойгузуп койсоңуз дагы, ошол жетим жарым тойгону, жарым бир тойгон орто байыганы болуп калат. Балдар менен чогуу ойнойт. Сиз тамак пишырып балаңыз чыкырасыз, ал бала короодонуп кале берет. Жок, ошону дагы чыкырыңыз. Ал дагы келсин, отуруп тамак жеп, курсагын тойгузсун. Сиз билбейсиз, бир тойгон болгон тамак кылганда бир азыраак
bir 200 gram suunu göğürök kıyas, oşanı minin tambağınız, sorpunuz göğürök bulut, borçunuz ya başkanız, oşanın yetimine kursağı duyut. Bırak siz, Kuday aslında öte çok soğuk iş kılgan bulunuz. Siz, Peygamberiniz minin beyişte birge olgunu, özünüzdün daracanızı kaltırgan bulunuz. Geçe, Süleyşi olturup, bir kişi var Bişkek'te. Anan, ayalı dungan ayal ele. Öte dindar ayal ele. Öte bay olup başka olgunu karavastan üyüne Kur'an cattağın baldar, talebe baldar vargan uçurda daima koydu özü soyup, içegelerini özü cüyüp, bardığın salıp bışırıp verip oşol ayaldın bışırgan tamaklarına biz de okucunun cep kaldık. Giyin ötüp etti bu ayal. Azır oşol ayaldın kızlarının bardığı çakşırıga turmuşka çıktı kızlar ölüp kanına karavastan. Kızlarının bardığı coğlukcan, güye oğullarının bar namaz okuyup, bardığının kursağı tok, ana neverilerinin bardığı Kur'an cattağın adamları oluştu. Geçe geçinde öyle oturup o şöylece tangalatlık buldun ganece. Niye özü şunçalık bay olsa da öyle bizge dayar tamakaş verip koyup özü kıyna alıp cuv içegilerden beri. Bardığın pışırıp bizden kusak toyguza öğret deytelek. Buna ötüp gitti bürok cakşılığı cok olgun cok. O şunun için geri gele. Komşularımız var oncakta koşuna, solcakta koşuna, arkamızda koşuna. O şunlardan arası cetimler çıkıp kalat. O şunlardan kursağın toyguzgandı esimizden çıkar başımız gerek urmattuğu bir tuğandar. أن عائشة أنها قالت في تأديب اليتيم إني لأضربه حتى ينبسط أزرت عائشة أيتت من جتمجة أدب برتوراسندا من جتمجة ديت أل جاهل بقلقانغا چين أروب بوسوداغ تربية برم دوايت واتت عائشة نوز جتمجة تربية برگنده Бул жетим эле, кой буга тийишпек эле, буга каттып айтпак эле, кой мунун көңүл ооруп калат деп, анан жетимди деркелетип жиберип, өзүңүн балаңы урушсаң дагы жетимди урушпай, анын көңүлү да болтуруп, кой деп Кудайдан коркуп болтуруп, анан жетимге туура эмес тарбия берип койгон, албетте бул туура эмес дейт. Ошон үчүн эгерде туура тарбия бергенде айтканды укпаса башка кылса, анда өзүңүн балдарыңды кантип уруп тарбияласаң, ошентип жетимдерди дагы урушсаң болот деген маали. Балдар дурбаш керек, балдарга өзүн ойуна коюш керек деген батыштагы тарбия бул таптакыр туура эмес тарбия. Ата эне кээде баласын уруп да койсо болот. Албетте көгөртүп башка кылбастан тарбиялоо максатында какыс кугус кылып койгонго шарият жол берет. Анткени турмушта бар маселе. Турмушта бар маселе. Ата эне балдарын урат. Албетте ургандык эмне үчүн? Ошол бала кийин жашоонун таягын жебестиги үчүн аны эстен чыгарбаш керек. Кээде балдарды какыс кугус кылып койгон болсо, ага албетте бул туура орун бере турган болсо туура болот. Мисалы үчүн мектепте окуп жүргөндө агайлар кээде балдарды, эжелер кыздарды уруп-урушуп койгон болсо, ошол мектепти бүтүп чоң адам болгондон кийин ошондо ошол агай мени ургандыгы, ошол эже менин чачымдан тартып ургандыгы ошол мага туура тарбия бериптир деген мен көп эле чоң адамдардын сөзүн уктум. Бирок мектептин директорунун баласы болуп, дагы бирөөнүн баласы болуп, эч ким аны урушпай, какыс кугус кылбай, тарбиялык саат өтпөй койгондор кийин келесе болуп калгандагы кыйдале көрдүк. Ошол себептен чоңу кичинесин уруп койсо, урушуп койсо, ага жини келбеш керек. Эмне? Аны угуп койгон жакшы болот. Анткени кыргыз элинен илгери чоңдору кичинелерин урушуп койчу. Кыргызда кызга 40 үйдөн тыюу деген сөз бир кызды ошол айылдын бардыгы башкарат деген сөз. Ай арбасы бери тур, эй туяка тур, эй кыз антпе, мипе, эй кыз деп 40 үйдүн бардыгы кызга туюу салып, кызды карап турчу деген маани келип чыгат. Анил Хасанил Араний. Анна ражулан кала я расулаллах. Инна инди ятиман афаакулу мин малихи? Кала бил маруфи. Гайра мутаассилин малан ва ла вакин малика би малихи. قال فأضربه به قال ما كنت ضاربا منه ولدك دينки хадис өтө бир чукур айтылган өтө бир так айтылган маани камтылган хадис азрети хасан аль арани айтат бир адам пайгамбарыбыз алейхи саламга айтты дейт о аллахтын элчиси менин бир жетимим бар жетим багам ошол жетимдин малынан жей берсем болобу деди Өзүм жардымын жетим багам жетимдин малы бар, ошонун дүйнө мүлкүн жесем болобу дегенде бил маруфи улайыктап же деди. Анткени
Анти бурсат бербесең, ал ачка болгон болсо, жетимдин акчасына көп нерсе жеп коюшу мүмкүн. Демек, өзүң ошол бакканга жараша азыраак-азыраак жесең болот, ылайыгы менен же, анан жеттесе бардыгын өткөрүп, күнүгө 5 жыл кылып бардыгын түгөтүп койго деди. Гайра мутаассилин, маалан ошол малды өзүңө менчик кылып алба. Вала вакин малика би малихи, жетимдин малы менен өзүңдүн малыңды сактап калба деди. Кандайча десе, жетимдин малын алып келип, жанагыдай эшиктин сыртына байлап, өзүңдүн үйдүн ичине байлап, жетимдин малын жок боло турган жерге коюп, өзүңдүн сактала турган жерге коюп, ошол жетимдин малы аркылуу өзүң малыңды сактап калбагының деди. Өзүңдүн малыңды кандай кармасаң, жетимдикин ошондой карма деди. Фаадрибуху бихи дегенде жетимди урсан болобу деди. Дегенде мәкунта дариба мин хуваладака, өзүңдү балаңды ургандай кылып урсаң болот деди. Өзүңдүн каныңдан чыккан балаңды тарбия бергенде кээде кандай жазалап, кандай урганга мүмкүнчүлүк берилсе, ошончолук деңгээлде болот деди. Ошончолук деңгээлде болот деп айтты. Андан ашык урганга шарият жол бербейт. Андан ашык урганга шарият жол бербейт. Жыйынтык: исламда жетимдерге маани берүү, жетимдерди кароо. Бул хадистерден, Куран-ы Каримдеги бир канча аяттардан кенен айтылынат. Туура азыркы күндөр кандай себептерден улам, бизде жетимдерди мамлекет өзү карап калган, бирок ошого карабастан дагы мамлекеттин карамагына өтө элек жетимдер өтө эле көп. Ошолорго жардам берип калган болсок, биз жихатта жүргөндөй, илимде жүргөндөй, ошондой эле бейишти тирүү туруп өзүбүзгө милдеттүү кылып алгандай бир адамдардын катарына кошулуп калууга бизге урматтуу бир туугандар мүмкүнчүлүк берилет экен. Кийинки сөзүбүз, урматтуу бир туугандар, бул кызматчыларга жана кулдарга мамиле кылуу туурасындагы маселе. Кул деген сөз каяктан келип чыккан? Ислам келгенге чейин бүтүндө дүйнөнүн бардыгында кулчулук орун алган эле. Адамдар кадимкидей кулдар жумшайт эле. Эң акылдуу адамдар, эң диндар дегендер дагы кулчулук кереги жок дебейт эле. Алар үчүн бир адам кулдун кожоюн, экинчи адам кул болгон адаттагы көрүнүш эле. Кул жок. Кул менен кулдун кожоюн экөө бир тууган. Адамдардын бардыгы Кудайдын астында бирдей. Аксынбы, карасынбы, Кудайдын астында такыбалыгы биринчи орунда турат деген маселени бүтүндөй ааламда биринчи ислам көтөрүп чыккан. Мусулманчылык кулдукту жоюлтууга болгон аракетин көрдү. Шариатта тамашалашып, азилдешип дагы азат кылдым десе, азат болуп кала берет кулдар. Шариатта зекеттен түшкөн акча мүлктүн ошол бири кандай болот дейт, кул сатып алып азат кылса болот деп ошо айтылынган бизде. Ошондой эле ислам өлкөсүндө зекеттен түшкөн жанагы мал мүлктүн бардыгынын 8 бирине кул сатып алып азаттыкка чыгаруу ислам мамлекетинин милдети болуп калган. Ошондой эле кээ бир күнөөлөрдүн жуулушуна кул азат кылуу шарт кылып коюлган. Ошондой эле адашып адам өлтүрүп алса, орозосун атайын бузуп алса, аялым маңа арам болсун деп зихар кылып алып касам ичип алса, булар да күнөөсүн жууш үчүн кулду азат кылуу менен алар күнөөсүн жууй турган болот. Ошондой эле бир кулду же бир күңдү уруп койгон адам ошол күнөөсүнөн аны азат кылуу менен гана тазаланат деген маани. Андан сырткары шариатыбызда азат кыла турган маселе: эгерде кул менен кожоюн келишип, мага белгилүү бир өлчөмдөгү сумманы алып келсең, сен азатсың десе, ошону алып кел азатка чыга турган жолун берген шарият. Муну мукадаба деп коёт. Андан сырткары, эгерде күң аял кожоюнунан бала төрөлсө, анда уму валат болуп, ал өзүнөн өзү азат боло турган бир ишти койгон шарият. Уму валат деген. Андан кийин мудаббар деген өлгөнүмдөн кийин азатсын деп айтса, мен өлгөндөн кийин сен азатсын деп айтса, өлгөндөн кийин азат боло тургандыгын койгон шарият. Андан сырткары шарият, эгерде бир адам өзүнүн бир тууган карындаш уругуна кул болуп калса, автомат түрдө эркиндикке чыга турганын койгон. Бир адам базарга барып кул сатып алса, көрсө сатып алган адамы атасы болуп чыкса, автоматтык түрдө атасы азаттыкка чыккан болуп эсептелет. Бирок ошого карабастан динибизде
kulçuluk yönünde söz aytılınat. Antkeni Müslüman emes bardık taraftarın özünde adamlardı kulçuluk kul adat bolup kalgan. Müslümanlar kolga tüşüp kalgan bolsalar kanday gana bolbosun kul kılıp ala verişken. Ошондуктан кул кылуунун бир гана жолу бар. Мусулман өлкөсүнө мусулман эместер кол салганда колго түшкөн мусулман эместер кул болуп калат деген. Калган бардык иш-чараларда азаттыкка кул чыгыш керек деген маани. Ошондуктан кулга кандай мамиле кылуу керек? Туура азыркы учурда кулдар жок өлкөбүздө. Бүтүндөй дүйнөнүн бардыгында. Бирок ошол шарият динибиздин канчалык бир мааниге ээ, маанилүү кул болсо да ошол адамга кандай мамиле кылыш керек экендигинин милдеттүүлүгүн баяндаган бир канча хадистерди окуп өткөн болсок, динибизге болгон биздин махабатыбыз андан ары ачылат деген үмүттөмүн. Ан Аби Зар разияллаху тааля анху قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إخوانكم حولكم جعلهم الله تحت أيديكم فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس ولا تكلفوهم من العمل ما يغلبهم فإن كلفتموهم ما يغلبهم فأعينوهم عليه أبو ذر أيتات پیغمبر صلى الله عليه وسلم أيتت دیت Кызматчыларыңар, кулдарыңар силердин бир тууганыңар деди. Эгерде силердин кол астыңарда кызматчылар, кулдар пайда болуп калган болсо, аларды өзүңөр жеген тамактан жедиргиле, өзүңөр кийген кийимден кийгизгиле. Алардын колунан келбей турган оор иштерди аларга буйруп агыла. Эгерде аларга оор иш буйрусаңар, ал ишти бүтүргөнгө өзүңөр жардам бергиле деди. Экинчи бир хадис Андан бетер кызык бир окуя. Ан Язид ибн Аби Хабиб ал-Мусри анна Аба Зарр ау Аба Дарда и руия алейхи бурдатун ва саубун абьязу ва ала гуламихи бурдатун ва саубун абьязу факила лаху я Аба Зарр ау я Аба Дарда и لو أخذت هذه البردة وأعطيت غلامك هذا الثوب أو أخذت من غلامك الثوب وأعطيته البردة كان ثوبين متفقين فقال إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ألبسوهم مما تلبسون وأطعموهم مما تأكلون يزيد ابن أبي حبيب المصري أيتاد أبو ذرج أبو درد أكون بروسو وشل أيتاد ديت وشل يزيد ابن أبي حبيبتين üstünde ak çapan ak şım bar ile giyim bar ile deyit. Anan canındağı kulun üstündeğı ak çapan ak giyim var ile deyit. Göynögü var ile deyit. Ağa aytılındı. Abu Zarca, Abu Dade de aytılındı. Sen üstündeğü çapanını da alıp kuluna verip kulun çapanını giysen. Sen kulun çapanını alıp özün çapanını kuluna versen. O şunda ökün ordundan sarpayınar, üstü baş giyiminar, tuğra olup kalar ile dedi. Анткени пайгамбарыбыз айткан, өзүңөр кийгенден кийгизгиле, өзүңөр жегенден жедиргиле деп. Абу Зар кирет Абу Дарда үстүндөгү кийими, бир үстү баш кийими жаңыраак экен, кулунук эскирээк экен. Үстү баш дегенде үстүндө көйнөк, астында шым болот. Ошондо аны көргөн Язид ибн Аби Хабиб ал-Мусри айтты, Абу Зар деди. Сенин кийимиң жаңыраак мунук эскирээк экен, сен үстүңү чечип мунун үстүнө бер, кулдугун өзүңө кийип ал, ошондо үстү жагы эски, асты жагы жаңы болот. А кулдугу асты жагы эски, үстү жагы жаңы болуп калып, экөөң бири-бириңе тең болуп каласың. Сен кожоюн болуп, анан сен кымбатыраак кийим кийип, анан бул кул болуп, бул арзаныраак кийим кийип калса, пайгамбардын сүннөтүнө туура келбей калат деп мына ошентип жооп берди. Урматтуу бир туугандар, мына ушуну менен биз бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Анан суроолордун кээ бирине жооп берип